Түркия Маариф фонду дүйнөнүн 55 өлкөсүндө мектептерди ачып, учурда 560тан ашуун мектепте дээрлик 60 миңден ашуун окуучу билим алып жатат. Мен АКШдагы бир нече университетке жана колледжге кабыл алындым. Мен Америкадагы Роуан университетине тапшырдым. Мен окууга тапшырууну каалаган университет ЮНИСТ деп аталат. БУнун программасы алкагында Малайзия мамлекетине окууга тапшырдым. Ушундай жетишкендиктерди көргөндө сыймыктанасың. Булардын баары менин окуучуларым деп айткым келет. Биз Түркиянын Маариф фонду менен кызматташып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Түркия Маариф фонду Сапат эл аралык билим берүү мекемесинин жаңы түзүүчүсү болгондон кийин, фонд билим берүү процессин колдоо үчүн 300 миллион сомдон ашык каржылык жардам көрсөттү. Кыргызстанда билим берүү процесстеринин ичинде болуу биз үчүн бир арман, бир максат болуп келе жаткан. Мектеп — бул келечек башталган мейкиндик. Ошол келечек татыктуу болушу керек.